ошол коомдук алдын алуу борборуна иштеп калганыма мен сыймыктанам. Анткени биз аймактагы имамдар, аксакалдар соту, аялдар кеңеши, жаштар комитети, милиция кызматкерлери менен дайыма чогуу иш алып барабыз. Жашоочулар телефондон жардам сурашат. Же болбосо аймакты башкарууга, коомдук алдын алуу борборуна келип жардам сурайт. Ал учурда биз милиция кызматкерлери менен үйүнө барып, же болбосо Атайын коомдук алдын алуу борборуна чакырып жардам берүүгө аракет кылабыз. Маселесин дагы чечебиз. Ал убакта биз чарчадык, чалыктык дебейбиз. Негизи мен баштан бул жумушту такыр түшүнгөн жокмун. Себеби баягы күнүмдүк эле болуп жаткан көйгөйлөр да, уруш талаш дегендей ал нерсе өтүп кетет деген эле ойдо жүргөнбүз. Мисалы жаш балдар мисалы өтүп кеткендер бар, ошол сактап атат. Балдарың менен жакшыбысың? Ар кандай кайрылуулар болот да, мисалы кайнене келин менен ортосундагы мамилелер болуп калат, үй бүлөлүк мамилелер болуп калат. Ошолордун негизинде ошол ишибиздин натыйжасы жакшы жакка чыкканда, анан кийин мен ошол иштин маңызын түшүндүм да. Коомдук алдын алуу борборунда биздин өзүбүздүн мүчөлөрүбүз бар. Аксакалдар соту, ошол кайрылуулар ар кандай болот да. Ошолордун арасында биз мүчөлөрүбүздүн кайсы кимисине адистерибизге тиешелүү болсо, ошолорду ошол күнү чакырып, жумуштарыбызды биргеликте, КААП мүчөлөрү менен биргеликте жакшы жакка чечүүгө аракет кылабыз. Бул иштегенден кийин мен иштебесем ким иштейт, мен кылбасам ким айтат деп, анан ушунда башоту менен ушу ишке кирип, азыркы учурга ушул эл үйрөндү, ар кандай арыз муңуну Нурмамат ака кандай кылсак болот, эмне кылганда болот деп күнү-түнү кылат. Кандай оор иштери болсо биз дайыма милиция менен биргеликте айыл башчыларыбыз менен, көчө башчыларыбыз менен, аксакалдар сот, аялдар кеңеши менен кеңешип алып, күнү-түнү биз барып, элдин ушу көйгөйүнү бир жаңсыл кылып, сотко чейин жеткирбей, милиция менен эл биримдикте деп ушул иштерди кылдык. Сейфролд ва Ички иштер министерствосу менен биргеликте толерантсыз уюму окутууларга чакырып, бизди эл менен кандай сүйлөшүш керек, эл менен кандай сабактарды, ошондой эле иш пландарын үйрөтүп окутту. Ошонун негизинде анан аябай аракет кылдык. Менин негизги максатым жаштар менен иштөө, жаштар арасындагы көйгөйлөрдү аныктоо. Жаштар менен иштегенден кийин негизги көйгөйлөр көп экенин аныктадым. Бул көйгөйлөрдүн үстүндө иштөө боюнча биз бир канча семинарлардан, окуулардан өттүк. Негизги чоң долбоорлордун бири болуп, аптекалык наркомания темасын аныктап алдык. 2-3 күн болду биз имамдар, милиция кызматкерлери ошол аптекалык наркомания темасынын алкагында 4 мектеп, 3 жогорку окуу жайында жолугушууларды өткөздүк. Кылмыштуулук, аптекалык наркомания болбош үчүн жаштардын көйгөйүн убагында чечип, жаштарга көмөк көрсөтүш керек, жаштар менен көбүрөөк иштеш керек. Биз мындан тышкары дагы ошол айыл ичинде үй бүлөлүк кароо сынактарды өткөрүп турабыз, спорттук мелдештерди өткөрүп турабыз жаштар арасында. Азыр биз ушул коомдук алдын алуу борборунун бир бурчунда атайын курс ачып койгонбуз. Ошол үйдө бош отурган кыз-келиндер үчүн. Ал жерден өздөрүнө жакшы кол өнөрчүлүктү үйрөнүп, дагы бир жумуштарды жакшы жакка чечсе болот деген ойдо ушундай курстарды ачып койгонбуз. Негизи мындай карап, эл менен милиция алыс болуп, эл милицияны көргөндө формасы менен мындай сезгенип, чочуп, анан оюн айта албай калгандыктан биз элге милиция чай берип, биримдикте отуруп, бири менен бири отуруп, маңдай тескеге отуруп чай ичкенде көбүнчө көп нерселер ачылат экен, көп нерселерди айтат экен коркпостон. Мен чарчаганда, бош убактыларымда кээде ырдайм, анан кийин сайма саям, ошол кол өнөрчүлүктөрүм бар. Ошону менен бирге эле анан биз баягы иштеген ишибиз жакшы жакка натыйжа берсе, ошол дагы мага күч кубат берет. Коомубуз коопсуз болушуна, зордук зомбулук болбоосуна, эл милиция менен жакындан тыгыз мамиледе болуусуна салым кошкон үчүн мен өзүм сыймыктанам.
биздин максат ушу милиция менен эл биргемдикте болуп, коопсуздук шаар болсо деп, ушундай кылмыштуулук азайып, кеңири жашап, жакшы заман болсо деп ушуга из калтырып кетели деген максатта биз ушундай иш-чараларды кылып алек болуп атабыз. Менин өзүмдүн эмгегим бул менин коомго, элиме арнаган колумдан келген жакшы кызматым деп билем. Себеби коопсуздук баарыбызга керек. Ушул кылынып аткан иштер коомдун өнүгүүсү үчүн болуп жатат. Ал эми коопсуздук бир эле мага эмес, коопсуздук баарыбызга керек. Жашаган, туулуп өскөн жериме рахмат айтуунун эң мыкты жолу бул ага кызмат кылуу деп ойлойм. Алтын өмір өтүп барат менин. Кыскасы айтсам жашаш керек эми. Коопсуздук баарыбыз үчүн. Коопсуздук баарыбыз үчүн. Коопсуздук баарыбыз. Ар бирибиздин Коопсуздук баарыбыз үчүн. Ар бирибиздин аракет керек. Деңизде болгон көздөрүң сенин. Үмүт үзүрбөй кара келечекти. Коопсуз кумду куралы эми. Коопсуздукту канча самат келди. Коопсуздук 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 бизден башталат.